Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биз сиздерге ушул үч атты, мына жерде менен караны бир чыгарылыш кылдык, ортодо таңга көктү өзүн бир чыгарылыш кылдык. Эгерде ушул эки атты бир адам алып калган болсо, мынау кара кашка подарка. Көрдүңүздөрбү, аттардын кандай экенин YouTubeда сиздерге толугу менен маалыматын берели. Жакса, келип көрүп, соодалашабыз, иншалла, баалашабыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Насирдин Исанов айылдык аймагындагы Алике айылынан сиздерге алдыдагы шердин таңга көк атын сиздерге бир тартып көрсөтөбүз. Ат, достор, сатууга чыгып турат. Эгерде аты жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Накта саяпкер дыйкандын колунда тапталган атты издегендер үчүн бул чыгарылышты көрүңүздөр дагы, атты келип көрүп, жеринен соодалашып, баалашсаңыздар болот, иншалла. Ат тууралуу маалымат беребиз. Шер, ассалому алейкум! Ден соолук иштериң жакшыбы? Жакшы. Тынчсыңбы? Аттын таңга көгө чыгат экен, а? Эми кайсыл жактан келген, ат тууралуу бир мүнөздөмө бер, укам. Ат ушу өзүбүздүн ноокаттан эле, ака. Ноокаттын эле аты. Өзүңдө көптөн бери турабы дейм, а? Өзүбүздө ошо кулундан бери эле, ошо өзүбүз билебиз. Кулундан бери эле почти бизде, ака. Үйрөтүп, улакка чабып атабыз. Үйрөтүлүп, улакка чабылып атат. Жашы канчасы болуп калды? 6, ака. 3 жаш экен да, 6 жаш. Атты бир бастырчы, жаныбарды гана. Мынакей, ошондо жаштайынан бери шердин колунда болгон болсо, шер бул атты улакка тарбиялап, өзү дагы чапса керек. Шер, буну улакка чаптыңбы? Улакка чабып атабыз, ака, 2 жылдан бери чабабыз. Я, 2 жылдан бери ишеничтүүбү, а? Келип, любой улакка чабып көрүп ала берет, ака. Улакта сынасын деген ат да. Киришине, чыгышына жооппу? Не битиши жок, ака. Я, улакта кирип чыгышына бери кайтарып кой. Тездиги туруп башы жакшы экен. Дагы бир айдачы. Мынакей, атка бир камчы урбады чындыгындачы. Эми узун кое береми? Кое береми? Кой. Кирип чыгышы жок, ака. Кирип чыгышына жооппу? Ден соолугунда айып жок, а? Мүнөзү жоош. Тизгинди какканда. Менен эле барат. Бою канча чыгат? Жок. 170ке барат, ака. 1.70ке? Барат. 1.70 тегереги. 170 тегерек, ооба. Өзүң дагы 1.80 окшойсуң, а, көм, а? 80, ака. Токточу, туяктарында улагы тамай ат, улагына жооп деген ат экен. Кайманаты кандай эле бунун? Корабль деген, ака. Корабль деген. Мынакей, мүчөлөрүн бир жакындан көрсөтөйүн. Көкүрөктү. Туяктарында айып жокпу? Айып жок, ака. Айып жок, а? Така турушу? Така пака бүт бар жок, ака. Үйүргө коюлган эмеспи? Үйүргө жок. Койсо болобу? Койсо болот. Койсо болот. Колдо койдук да. Берилет. Секин бастырып койсоң аркаларын бир. Жакшы. Бери кайтарып коем. Болду, болот. Кайманатын эмне дедик? Корабль. Корабль дедик, а? Корабльдин эми баасын айт. Шер, бир келиштирип, эли сурай турган кылып. 15 000. 15 000. 15 000. 15 000 доллар кеми бар, а? Эми Алып көрүп, эми чактырып, санай берет, ака. Шер, бул атты мындай көргөн адам 15 000ди кымбат айтты деши мүмкүн да. Деши мүмкүн. Ошолорго бир ответ кылып кой, укам. Деши мүмкүн дейт эми, ака. Улакка чабып, битте минип көргөндө билинет да. Билинет, а? Улагына жооп ушунда, а? Улагына жооп, ака. Жооп. Любой келеге алып барып салып көрсүн. Салып көрсүн. Чабып көрө алат. Жакшы. 15 000 доллар кеми бар. Соодалашабыз, баалашабыз. Шер, анда соодаңы берсин. Атты бир палбанына келсе, иншалла, тапшырам укам, а? Чыгарылышы жыйынтыктайлы. 15 000 доллар сөзсүз түрдө айтылган баасынан кеми болот.